Кара Көл шаардык соту 25 жаштагы кош бойлуу аялын саламатты өз өмүрүнө кол салууга жеткирген үчүн 31 жаштагы Замирбекти 8 жылга эркинен ажыратты. Бул тууралуу Жалал Абаддагы Акыйкат укук коргоо уюмунун юристтери билдиришти. Малым болгондой, сот ошондой эле жабырлануучунун жеңесин 42 жаштагы Наргизаны 5 жылга шарттуу кести. Көйлөрдүн айтымында ал Замирбек менен интимдик мамиледе болуп келген. Юристтер тергөө жана сот процессинде жабырлануучу тараптын кызыкчылыгын коргошкон. Үй бүлөнүн жакындарынын айтымында Замирбек менен Саламат 2017 жылы баш кошкан. Алардын 5 жашар кызы бар. Ал эми Замирбектин агасы 2015 жылы каза болгон. Ал Наргиза менен интимдик мамиледе болгонун жакындары билип калган. Мындан улам үй бүлөдө дайыма чыр-чатактар чыгып турган. Саламат мындай кордуктарга чыдабай 2021 жылдын 2-ноябрында сарайда асынып алган. Эксгумацияда аялдын кош бойлуу экени аныкталган. Сотто айыпталуучулар күнөөсүн мойнуна алышкан эмес. А дегенде Замирбекке андан кийин Наргизага кылмыш жаза кодексинин 128-берененин 3-бөлүгүнүн өзүн өзү өлтүрүүгө жеткирүү, адамдын өмүрүнө жана ден соолугуна коркунучтуу зомбулук көрсөтүү, ырайымсыз мамиле кылуу же адамдын жеке кадыр-баркын кемсинтүү беренелери менен кылмыш иши козголгон. Кара Көл шаардык соту экөөнү тең күнөөлүү деп таап өз өкүмүн чыгарды. Сураныч, видеого лайк баса кетиңиз.